Чаап туруңуздарчы, мен сиздерди сагындым. Рахмат. Садаган кетейин. Кыргыздар, мен өзүм мынакей жашым 50гө келди. Жаш кезде бийлегениң да жарашпайт экен, 50 жашыңда бөлүнүп чачырап кетчүдөй болуп. Башкача го тойлордо жүрөт, байкелер мынакей кандай кызык, кыргыздын өзү. Кыргыздар өтө чыдамкай, кыйын эл экенбиз. Кыргыздар өзүлөрү айткандай, кыргыздар азыр айтып калат, айылда, кочкордо мисалы, улуу аталар жок болуп баратат. Улуу аталар бир мындай айткан: бир балам, сен сарбагышсың, сен ормонхансың, сен саяксың деген аталар жок. Азыр бизге ушундай бир кеңеш берген аталарыбыз жок болуп атат. Кантип болот? Өзүңүздөр элестетиңиздерчи. Мисалы, мен төрөлгөндө, мына мен апамдын боюнда бар кезде мени айтыптыр дагы, улуу кишилер айткан экен, кыйын бала төрөлөт дептир. Кыйын бала төрөлөт, көк жал бала. Аркасында көк жал бар экен. Ушуга бир жакшы карышкыр тапкыла дептир, көк жал. Союп бата кылгыла дептир. Эл башкарат дептир. О, башкарып атпаймынбы? Каяктан? Илгери Ормохан аталарыбыз, улуу аталарыбыз, шамен аталарыбыз, мынакей Садыр аке, Кадыр акелер түшүнө кирчү экен аян. О, мына бала мынакей жолборс деп калы бар, колунда каны бар, улуу эл чыккан экен. Азыркы келиндерге эмне болду? Эчтеке кирбейт да. Талгак болгондо улуу апаларыбыз, апалар кандай талгак болгон апаларыбыз. Мына теш көрүп, Кудай балам баатыр болсо экен, эл башкарсын дескен. Азыркы келиндер антпейт, талгак болгондо вообще непонятка го. Талгак болгон оокатын көрүп алып просто ыйлагың келет го. Соленые огурцы, клубника, мандарин, арбузду кышында жейм дейт го. Ошолордон кайсы баатыр чыгат? Толготкондо мына залда отурган 12ни төрөгөн, мен мынакей бүгүн тайнемди ала келдим. 12ни төрөгөн, 12ни. Бул 12ни кантип төрөгөн сапау десем, садаган кетейин балам, не проблем дейт. Атаңдын производствосунан кете берчи, балабыз төрөй берчи. Биринчи баламды чүчкүрүп төрөп алгам дейт. Узи, музи, каным түгөнүп калды, ой мама деп бир ай жаткан эмес. Орокталгандагы боюнда экинчиси бар, бирөөсүн колтугуна илип алып ороп жүргөн. Мына ошо апалардан баатыр төрөлчү экен. Апалар, сиздердин майрамыңыздар менен, сиздер бар үчүн энелер, эжекелер, айымдар, биз сиздерге дайыма кул болуп жүрө берелик, эркектер. Апау, экинчисин кантип төрөдүң эле десем, садакаң кетейин балам, элиңди көрөйүн. Сабыркүлдүкүнө кирип бара калсам, ит кубалап кетип, чочуп кетип. Эркек экен, атын Итбек койгом дейт. А үчүнчүсүн кантип төрөң? Эми балам кечке мени проблема кылбачы айтып берип. 12 баламды билбейм, айланай падырат эле кетип. 12. Полк, армия, рота. Азыркы келиндер эмне болуп атат? Өлдү. Роддомго алып барсаң проблемага, ой мама. Болгонун ызы чыгылат го. Менин келинчегим алып бардым эле, эмнеге талгак болот деп врачтан сурасам, о, сиздики проблема дейт. Бул вообще сиздин аялыңыз вообще проблема экен дейт. Сиз вообще тамакабы десем, жок. Сиздин мээңизди жегенге дейт. Ачып алып бердим го, жеди го. Жеп атат, жеп атат, жеп атат, жеп атат. Төрөгөнгө чейин жеди го. Азыр пустой муңу кеңесте мындай болуп басып кетип атам. Төрөгөндө мына төрөт. Менин апам роддомдо иштеген, мен төрөттү билем. Эненин ушунча төрөгөн оор экенин мен билем. Мына дуңгандар четке толготот да төрөйт. Без проблема. Деп коет болду. Балдары эртеси туруп алып пияз отоп жүрөт го. Биздикичи, биздики. Биздики баатырлар да. Биздики аяктан төрөлөт. Бишкектин баары түтүн болуп атса. Мындай орустар, о, мама, орустардыкы проблема экен аларда. Ой, ой, мама, ой, любовь моя, ой, мороз, мороз, не мороз меня, на тебе дейт го. Эртеси атасы, апасы чогуу арак ичип отурушат го, самогон. Давай, батя, выпьем, а, давай, ну чё, мам. Карагылачы. Эң жакшы эл, эң жакшы таза эл. Мен эми сиздердин баягы башыман өткөнүн айтып берип атам, просто көргөнүмдү айтып атам. Эненин эң улук, эң ыйык сиздердин ушул катуу болуу, мама, элестете албайм өзүмдүчү. Мисалы, мен аял болгондо проблема. Эң акыркысы Жамбылга тиймекмин. Борончуга бир ай жашамакмын, ошодон кетмекмин. Абдылда деп 3 ай жашамак. Күмөндөр болсо, кошолон сени менен да кечке жашайынбы деп ал кетмек. Рахман менен жашап атып, Рахман инсульт болмок. Ошондуктан баарыбызды мындай жакшы нерселерди айтып атып, бир кыргыздым деп бир жүрөгүм уруп турса, кыргыз деп биз эми билбейм, ушунча эле айта беребиз, биз кыргыз, биз хандарбыз дейбиз дагы, бирок келе турган, айта турган нерсебиз, Кудай буюрса, дагы бир апаларыбыз, дагы бир келин балдарыбыз, дагы бир келинчектерибиз, Кудай буюрса, бир жакшы баатыр кыргызды жөлөгүн көтөргөн, ылдыйда өбөк, өйдөдө жөлөк болгон бир хан тургандыр, бир улуу эл тургандыр. Ошол эки апаларыбыз, Кудай буюрса, ошол баатыр 8-мартта төрөлөт экен. Бир кыска бир нерсе айтып коеюн, кыска нерсе айтып коеюн. Азыркы жаштардын сүйүүсү жөнүндө, кыз, азыркы жигиттер өлөм дейт экен, кызын ала качып кетип өлөм дептир. Уксус ичип өлөйүнбү? Кызымды ала качып кетип болдум, муну өлөйүнбү дейт. А мурда биздики эмне эле, ала качып кетем, эмне болот, любойун таап алчу элек го. Мен эң татынакай кыздар менен жүрчү эмесмин. Мындай орточо, жүрөгү таза кыздар менен жүрчү элем. Анткени балдар да менде тийишип, тартышып, сулуу экен деп тийишчү эмес. Ошол жигит барып, суунун жээгинде бутун салып ыйлап отурса, алтын балык секирип атат дейт. Алтын балык сурайт дейт: балам, эмне болду сага десе, кызымды ала качып кетип калды деп туруп, а, молодец, садаган кетейин. Сен ошого да настроение болуп атасыңбы? Эмне, ошого да өлөсүңбү бир кыз? Кыз миллиард го, албайсың. Десе, кандай кыз керек сага десе, чачы узун, өмүрү мынакей татуаж кылбаган, одноклассник ватсаптарды, интернетти вообще билбеген, ушундай ыймандуу кыз таап берчи, алтын балык десе, алтын балык давление болуп өлүп калыптыр. Кубан Алимов, кол чабуулар. Ал эми ушул чыгарма сиздер үчүн. Гүлдана деген жакшынакай ырым бар эле, жакшынакай ырымды тартуулап коеюн, э? Айбек Асанбек уулу, кол чаап коюңуздар. Ай, рахмат. Кубан Алимов. Сени сүйдүм, сени сүйдүм, Гүлдана, сага деген кызыл чакма гүл гана. Алыстады, алыс калдың ал күндөр, айтчы жаным, жүрөйүнбү тим гана. Ах дейт эле Гүлдана, жүрөктөсүң бир гана. Ох дейт эле Гүлдана, душа только ты одна. Ах дейт эле Гүлдана, жүрөктөсүң бир гана. Ох дейт эле Гүлдана, душа только ты одна. Фрунзеде бирге ойноп жүргөндө, татынакай айлуу аппак түндөрдө, билем жаным, сүйөм жаным детчи элең, алкымыңдан жыттап сени сүйгөндө. Ах дейт Дейт эле Гүлдана, жүрөктөсүң бир гана. Ох, дейт эле Гүлдана, душа, только ты одна. Ах, дейт эле Гүлдана, жүрөктөсүң бир гана. Ох, дейт эле Гүлдана, душа, только ты одна, ты одна, ты одна. Сени сүйдүм, сени сүйдүм, Гүлдана. Сага деген кызыл чакма гүл гана. Алыстадың, алыс калдың ал күндөр. Айтчы, жаным, жүрөйүнбү тим гана? Ах, дейт эле Гүлдана, жүрөктөсүң бир гана. Ох, дейт эле Гүлдана, душа, только ты одна. Ах, дейт эле Гүлдана, жүрөктөсүң бир гана. Ох, дейт эле Гүлдана, душа, только ты одна. Ах, дейт эле Гүлдана, жүрөктөсүң бир гана. Ох, дейт эле Гүлдана, душа, только ты одна. Душа, только ты одна.